Жаз жарыш, күз күрөш демекчи, туугандар. Мынакей, жыпар жуттуу болуп жаз келип, эмне кылыш керек жаз келгенде, туугандар? Бир күндү да бекер өткөрбөш керек. Бул туя негизи аябай жаш экен. Үйгө алып койгон болсоңуздар, үйүңүздөр кооз болуп турат экен. Бул жерде дагы көп нерсе бар, бештен ашык түрү бар, туугандар. Азыр мен силерге ар бирине токтолуп, анан акырында, видеонун аягында адрестерин, ориентирлерин айтып берем. Анда эмесе, туугандар, жүрүңүздөр. Эми бул жакта, туугандар, өздөрү көрүп тургандай эле, Тяньшань. Бул жакта эл Тяньшань деп коет экен, аты дагы башкача экен. Мынакей, көрүп атасыздар, туугандар. Буну алган болсоңуздар, эшигиңиздердин алдына ээп койсоңуздарчы, өтө четкий чыгат экен да. Анан кийин асман түстүү голубой Тяньшандар дагы мына ушул жакта экен. Караңыздар, туугандар, карасаңыздар, мындай видеодон байкасаңыздар, өңдөрү, цветтери башкача башкача болуп турат экен. Бул баягы мындай копия дебеңиздер, туугандар, оригиналдары мына ушул жерде, оригиналдары мына ушундай бир гана природа, мына ушул жерде өсөт, туугандар. Көрдүңүздөр, э? Азыр ушуларды алган болсоңуздар, туугандар, биз чоңойгондон кийинкисин көрсөтөбүз. Мына ушул жакта жүрүңүздөр эле, туугандар. Мына ушул жерден азыр мен чоңойгондон көрсөтүп коеюн. Көрүп атасыздар, э? Мынакей, туянын чоңойгондогусу, көрүп атасыздар, өтө кооз болуп чыгат экен. Үйдүн кире беришин эксеңиздер дагы, өтө сонун чыгат экен. Эми эшиктин алдына эксеңиздер, кандай чыгат деп ойлойсуздар, туугандар? Жүрүңүздөр. Агабыздын азыр мындай дачасы деп дагы айтсак болот. Ушул жерде ушул көчөттөрдү эгип, чоңойтуп, кыркып өстүрөт экен. Мынакей, туугандар, үйдөн кирип келесиздер. Кирип келгенде эле эшигиңиздердин алдында моундай сонун болгон туялар турса, эл тяньшандар турса, анан голубой тяньшандар турса, өтө кооз болот да, туурабы, туугандар? Эми бул жакта голубойлорду да көрсөтүп коеюн, жүрүңүздөр. Мынаны көрүп атасыздарбы? Караңыздар, качеляны дагы абы сонун кылып коюп коюптур. Бул жерге өтө абазы негизи тыкан киши экен, э? Көрүп атасыздарбы, эшигинин алдынан, бул жакта көчөттөрүнөн эле байкасаңыздар болот экен. Мынакей, туугандар. Ооба, бул канча жыл болду мынанын чоңойгонуна? Азыр 15 жылдыкы ушунча болот экен да. Өтө сонун экен, кооз чыгат экен. 5 жыл, 5 жылда жанагы көчөттөр ушунча болуп чоңоебу? Өтө сонун экен. Жүрүңүздөр эми, туугандар, бул жака. Могу бакты көрүп атасыздар. Азыр мен бул жактан азыр сиздергечи ак кайыңды көрсөтөйүнчү. Кандай десиздер? Ак кайын сүйүүчүлөр, ак кайын жакшы көргөн туугандар, жүрүңүздөр. Березовый сок деп коет го, сок кылып ичсеңиздер болот экен, сок чыгарып ичсеңиздер болот. Мынаны караңыздар, туугандар, оригинал көчөттөр, копия эмес. Мынакей, ак кайын алам десеңиздер, бул жерде ак кайындар дагы бар. Анан туя алам десеңиздер, туя дагы бар. Жүрүңүздөр эми бул жакта. Анан кошумча айтып өтө турган, туугандар, мен азыр агабыздын багын бир сыйра көчөттөрүн алатып көрсөтүп атам, көрүп атасыздарбы? Анан сосна алам десеңер, сосна дагы бар, туугандар. Эми азыр мен азыр көчө жагына чыгам, азыр жүрүңүздөр. Негизи мынанын арасында жүргөн өтө сонун экен. Агабыздын жумушун баалап, бирден комментарийди жазгыла, туугандар, бирден лайкты басыңыздар. Мындай кылыш негизи өзүнчө бир керемет да, туугандар. Карасаңыздар, өтө сонун кооздуктарды бериптир. Үйлөрүңүздөргө эксеңиздер болот, дачаларга алып барып эксеңиздер болот. Анан садиктерге, мектептерге дагы, теги эле чайкана, кафе, баардык жерлерге эксеңиздер, негизи сонун чыгат экен. Анан мына жакта азыр ак кайыңдын чоңойгондон кийинкисин дагы көрсөтүп коебуз. Мынакей, ак кайыңды да бир тартып койсоңуз, бул жакта көрүп атасыздар, туугандар, ак кайың да өтө сонун болуптур. Эми жүрүңүздөр, азыр биз азыр эми көчө жагына чыгабыз. Бул жерди кантип таап келесиздер, кайсыл жерде жайгашкан экенин дагы мен силерге азыр толук кылып айтып коеюн. Анан эгерде алам десеңер, бул жаш оригинал көчөттөрдү алам десеңиздер, туугандар, Кыргызстан боюнча доставкалар бар, беймарал кайрыла берсеңиздер болот. Мен агабыздын телефон номерлерин жазып коем, өзүңүздөр жазыңыздар, чалыңыздар, байланышка чыгыңыздар. Жаздын күнүн бир күнүн дагы бекер өткөрбөңүздөр. Адреске келе турган болсок, Өзгөн шаары, баарыбыз эле билген Салам Алейк айыл өкмөтүн билесиздер, туугандар. Эркин Тоо айылында турабыз. Эгерде сиздер Өзгөндөн келген болсоңуздар, жолдун сол жагында болуп калат. Эгерде сиздер Салам Алейк айыл өкмөтүнөн түз эле келген болсоңуздар, жолдун оң жагында болуп калат. Мынакей, Эркин Тоого өтө бериш көпүрөнүн эле сол жагында, жолдун эле боюнда эле жайгашкан. Туугандар, кимде ким ушундай сонун болгон көчөттөрдү алгыңыздар келген болсо, биз агабыздын телефон номерлерин жазып койдук, байланышка чыксаңыздар болот. Видеолорду досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар.